Rusya'nın patronusunun çabuk geneği Cahil Ghanekan. Onun mamleketinde bunda çok ucuk bir akçaka aldıran da oğlum o çok büyük. Karusya'nın ayrışkan bloş ulu amcadan. Жетинчи каналдын коррупцияга бөгөт программасынын кезектеги чыгарылышында кайрадан эле бир апта ичинде өлкө аймагы боюнча катталган мыйзам бузуу аракеттери, жемкорлуктун алдын алуу чаралары жана ага кошумча экстремисттик террористтик уюмдардын мүчөлөрүнө карата жүргөн профилактикалык түшүндүрүү иш аракеттери тууралуу айтып бермекчибиз. Саламатсыздарбы? Дүйшөмбү 29 май. Ош облусунда УКМК тарабынан диний экстремисттик жана террористтик уюмдарга каршы күрөшү боюнча жүргүзүлгөн комплекстүү ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө Хизбут Тахрир уюмунун 4 тарапташы жана Катиба Таухид Валь Джихад уюмунун бир мүчөсү кармалып, аларга карата профилактикалык иш-чаралар өткөрүлдү. Жогоруда аталган адамдарга Кыргыз Республикасынын сот органдары тарабынан Кыргыз Республикасынын аймагында аталган уюмдардын ишмердүүлүгүнө тыюу салынганы жана алардын идеяларын таратуу үчүн кылмыш жоопкерчилиги каралгандыгы жөнүндө түшүндүрүлдү. Жүргүзүлгөн алдын алуу иш-чараларынын жыйынтыгында аталган адамдар Хизбут Тахрир жана Катиба Таухид Валь Джихад уюмдарынын мүчөлүгүнөн баш тартып, мындан ары Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын сактоого жана тыюу салынган диний уюмдардын катарына кирбөөгө милдеттеништи. Белгилей кетсек, УКМК бул багытта иштерди улантууда. Нарын районунун Миңбулак айыл аймагынын башчысы Лабиринт жоопкерчилиги чектелген коомунун башкы директорунан Куйбышев айылындагы бала бакчанын тегерегине брусчатка төшөө боюнча келишим түзүү маселесин оң жагына чечүү үчүн 20,000 сом өлчөмүндө акча талап кылган. УКМКдан билдиришкенде, Лабиринт ЖЧКсынын башкы директору мурда М-банк мобилдик тиркемеси боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруу башчысынын талабы менен аталган жаранга 8,000 сом акча которулган. Козголгон кылмыш ишинин алкагында алган 12,000 сом өлчөмүндө акча каражатын алып жаткан жеринен Миңбулак айыл аймагынын башчысы кармалды. Учурда анын башка кылмыштарга катыштыгы бар экендигин аныктоо боюнча ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Аксы райондук ички иштер бөлүмүнүн жана чек ара кызматынын жооптуу кызматкерлери контрабандага колдоо көрсөткөндүгү үчүн кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Чек ара заставаларынын жайгашкан жерлеринде Аксы районунун милиция кызматкерлеринен жана айрым жарандардын даректеринде ыкчам тинтүү иштери жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында ири суммадагы акча каражаты, контрабандалык товарларды өткөрүп берүү жөнүндө жазуулар, ошондой эле жөнөтүүгө даярдалып турган эл керектөөчү товарлар жана бодо малдар табылды. Текшерүү учурунда мамлекеттик чек араны мыйзамсыз кесип өтүүгө аракет кылган учурда жалпы суммасы 1,200,000 сомдук 31 коробка тамеки буюмдарын ташып бара жаткан унаа кармалды. Иликтөөнүн жыйынтыгында Аксы РИИБинин 3 кызматкерине, анын ичинде башчысынын орун басарына, ошондой эле чек ара кызматынын заставаларынын 3 командирине аткезчиликти уюштуруу жана колдоо кылгандыгы үчүн айып тагылды. 30 май, шейшемби. УКМК тарабынан жүргүзүлгөн Кыргыз Республикасынын аймагындагы диний экстремисттик жана террористтик уюмдарга каршы аракеттенүү боюнча алдын алуу жана профилактикалык иш-чаралардын алкагында Кыргыз Республикасынын 1985 жылы туулган Бишкек шаарынын тургуну радикалдык көз карашынан баш тартты. Ал 2022 жылдан бери Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун кылмыштуу ишмердүүлүгүнө катышып, экстремисттик жашыруун топтордун активдүү кызматкерлери менен байланышта болгон. Профилактикалык иш-чаралардын жүрүшүн аталган жаран тандап алган диний багытынын туура эместигин моюнга алып, бул уюмдун ишмердүүлүгүнө жол берилбестигин билдирүү менен жарандарды Хизбут Тахрир уюмунун мүчөлөрүнүн мыйзамсыз чакырыктарына алданбоого чакырды. Кыргызстандан Казакстанга тамеки буюмдарын мыйзамсыз алып чыгуу каналы токтотулду. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, Ак жол унаа жол өткөрмө пунктунда Кыргызстандын жараны Mercedes-Benz Sprinter 416 үлгүсүндөгү автоунаасы менен 2078 блок тамеки буюмдарын акциздик маркасы жана эч кандай товардык документтери жок Казакстанга мыйзамсыз алып өтүүгө аракет кылып жаткан жеринен кармалган. Аталган унааны тинтүүдө 35 куту, ар биринде 50 блоктон жана 328 блок тамеки табылган. Алдын ала эсептөөлөр боюнча жогоруда аталган тамеки буюмдарына акциз салыгын төлөөдөн качуудан мамлекеттик бюджеттин чыгымы 1,000,000 сомдон ашык сумманы түздү. 31 май, шаршемби.
Жалабат шаарында якын инкар диний экстремисттик кыймылынын жашыруун тоонун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлганын УКМКдан билдиришти. УКМК тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында якын инкар уюмунун Жалабаттагы өкүлдөрүнүн 4 активдүү мүчөсү кармалышты. Аталган уюмдун мүчөлөрү Сузак районунун аймагында экстремисттик идеологияны үгүттөө жана жайылтуу боюнча иш алып барышып, Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынан эч кандай тиешелүү уруксаат албастан миссионердик иштерди жүргүзүп келишкен аныкталды. Ошондой эле диний көз караштардан улам алар светтик жашоо образын таптакыр четке кагып, балдарына орто билим берүү мектептерине барууга, эмдөөдөн жана башка медициналык процедуралардан өтүүгө тыюу салышкан. Жүргүзүлгөн тинтүү иштеринин натыйжасында аталган адамдардын даректеринен якын инкар уюмунун диний экстремисттик адабияттары табылып, алынган материалдар боюнча соттук диний экспертиза дайындалды. 1-июнь, бейшемби. 2010 жылдагы июнь окуясында Ички иштер министрлигинин кызматкерин өлтүрүүгө шектелип, Сузак районунун 2 тургуну кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, 27 майда Сузак районунун аймагында Жалал-Абад облусунун Сузак районунун 1984 жылы жана 1977 жылы туулган тургундары кармалды. Алар 2010 жылдын июнь айында Жалал-Абад облусунда болгон массалык башаламандыкка активдүү катышканы. Ошондой эле Ички иштер министрлигинин милициянын подполковнигин Сузак районундагы Сузак айылында өзгөчө мыкаачылык менен өлтүрүүгө катышкандыгы аныкталды. Бирок 2010-2011 жылы тергөө учурунда алардын өздүгү аныкталбай калган. Кайра козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалгандар УКМКнын Жалал-Абад облусу боюнча тергөө абагына киргизилди. Учурда ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Ага байланыштуу УКМК июнь айында өзгөчө оор кылмыш жасаган адамдарга карата эскирүү мөөнөтү колдонулбай тургандыгын эскертет. Бишкектин Лелин округунан шайлоодо добуш сатып алуу боюнча кылмыш иши козголду. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Комитеттин маалыматына ылайык, кылмыш иши шайлоочулардын добуштарын сатып алуу боюнча каралган кылмыштын негизинде козголгон. Тергөөнүн жүрүшүндө бир катар тергөө жана сот тарабынан санкцияланган атайын тергөө иш-чаралары жүргүзүлүп, анын натыйжасында номер 26 Лелин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер жана анын айланасындагылар үгүт мезгилинде шайлоочуларды сатып алуу аракети, шайлоо фондуна кирбеген финансылык каражаттарды пайдалануу, административдик ресурсту кыянаттык менен пайдалануу жана шайлоочуларды ташуу түрүндөгү төгүндөлгүс далилдер алынды. Учурда тиешелүү тергөө ыкчам иш-чаралары улантылып, жыйынтыгында чогулган материалдар БШКга андан ары кароо үчүн жөнөтүлөт. Эскерте кетсек, буга чейин борбордук шайлоо комиссиясынан билдиришкенде 29 майда номер 26 Лелин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Тамира Ниязалиеванын добуш сатып алуу ыктымалдыгы тууралуу дагы маалымат түшкөн. Бул факт боюнча Бишкек шаардык милициясы тарабынан кылмыш иши козголуп, 2 шектүү камалган. Жасалма Шенген визасын даярдоо жана сатуу боюнча эл аралык канал аныкталганын УКМКдан билдиришти. Чет элдик жарандарды туристтерге жамынтып, Кыргызстандын аймагы аркылуу Батыш Европа өлкөлөрүнө мыйзамсыз ташуу боюнча эл аралык каналдын уюштуруучуларынын иш аракеттерине бөгөт коюлду. 30 майда козголгон кылмыш ишинин алкагында жасалма Шенген визасынын негизинде Кыргызстан аркылуу Европага транзит уюштуруп жүргөн негизги уюштуруучулар аныкталды жана мыйзамсыз миграция каналынын уюштуруучуларынын аракеттеринен жабыр тарткан 40 ашык чет элдик жаран аныкталды. Учурда мыйзамсыз иш аракеттердин эпизоддору жана жасалма документтерди даярдоого, сатууга тиешеси бар адамдар аныкталууда. 2-июнь, жума. Узак убакыт бою денесине жана материалдык зыян келтиребиз деп коркутуу жолу менен опузалап акча талап кылган кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка караганда айыл чарба фермасынын ээсинен акча каражатын талап кылган 2 жаран Чүй облусунун Карабалта шаарынын аймагынан кармалышты. Аталган адамдар 1-июнда 130 000 сом өлчөмүндөгү акча каражатын алып жаткан жеринен колго түшүп, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Ош облусунда ок дарылар жана жардыргыч заттар сакталган жашыруун жай табылганын УКМКдан билдиришти. Сотко чейинки текшерүүнүн алкагында УКМКнын инженердик сапёрдук тобунун жардамы менен Ош облусунун Өзгөн шаарынын четинде ок дарыларды жана жардыргыч заттарды сактоочу жай табылды. Көрүлгөн чаралардын натыйжасында 8 дана граната, 6 дана модернизацияланган бирдиктүү кол гранатасынын сактагычы жана башка ок дарылар табылып алынды. Ок дарылар боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, учурда бул жашыруун жайга тиешеси бар адамдарды аныктоого багытталган ыкчам издөө иш-чаралары уланууда.
Жалал-Абад облусунун Сузак районунун Ырыс айыл өкмөтүнүн башчысы жана анын орун басары ошондой эле кадастр мамлекеттик мекемесинин Сузак филиалынын жерге жайгаштыруу боюнча баш кадиси коррупция менен кармалды. УКМКдан билдиришкенде кармалгандар жеке турак жай куруу үчүн жер тилкелерин мыйзамсыз бөлүп берүү боюнча туруктуу коррупциялык схеманы уюштурган деп шектелүүдө. Тактап айтканда Сузак районунун Ырыс айыл аймагынын жергиликтүү тургундарга кезексиз жана акысыз берилүүгө тийиш болгон бир катар жер тилкелери ошондой эле айыл чарба багытындагы категорияга кирген жер тилкелери жогорудагы кызмат адамдарынын кылмыштуу схемасы менен кызыктар жактарга акчалай сыйлык үчүн жасалма токтомдорду чыгаруу жолу менен сатылып кеткен. Андан кийин кадастр мамлекеттик мекемесинин Сузак бөлүмүнөн жооптуу адамдары Ырыс айыл аймагынын кызмат адамдары менен сүйлөшүп алып, жерге жеке менчик укугуна мыйзамсыз мамлекеттик актыларды түзүшкөн. Жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө кармалгандардын кылмыштуу аракеттеринин фактысы тастыкталган, жасалмалуулуктун белгилери бар материалдар табылып алынды. Муну мамлекетти мындай чоң өлчөмдөгү акчага алдаган да болбочу. Коррупция менен айыл ишкерлери улам жатат.